Салам алейкум, достор! Ден соолуктар, иштер жакшыбы? Бүгүн базар күн, дагы деле болсо околодо иштеп атабыз. Эмнегедир бүгүн башкача заказдардан берди, бир кеткенде 10 заказ берди, 10 заказ сразу. 10 заказды азыр канча саатта таркатып бүтөбүз, көрөбүз го. Саат 12:30 болду. Ар бир заказга 80ден төлөйт, ошондо бир кеткенде 800 рубльдик заказ алып кеттим. Андан сырткары Через 200 метров на светофоре поверните направо. Андан сырткары бир саатына 140 рубль төлөйт. Если бир саатта таркатып бүтсөм, анда жакшы, балким 2 саат же 1,5 саатта таркатышым ыктымал. О, красный жанып калды. Поверните направо. Заказ көрдүңүздөрбү? Аркасы толуп, алды дагы ушундай толуп калды. 10 заказ алып кеттим, заказ көп. Саат 12:30 болду. Бир саатта таркатып бүтө аламбы же жокпу, же 2 саатта таркатамбы, же 1,5да таркатамбы, көрөбүз го. Баардыгы оор заказдар, 27, 28, 30 дегендей. Мына заказдар 26:09 деген биринчи заказ. Вы приехали. Экен. 26:09ду табышым керек да. Эми буну каяктан табабыз? 26:09 дейт. Мынанда турат, төрт пакет экен. Опа, бирөө, биринчи алып чыктым эле, ошого төрдө калып кетти да бул. Так, экинчи заказды келдик. 69:47 деген заказ табабыз эми. 69:47, 69:47, үч пакет экен. 69:47, бир пакет чыкты. 69:47, экинчи пакет. 69:47, мына бүктөлүп калыптыр, значит, бул 47, 69, 69:47. Ушундай көп заказ болгондо өтө опасный да, адашып бирөөнүн пакетин бирөөгө берип алсаң, бекер претензия алып каласың. Ошон үчүн шашпай таркатыш керек. Так, үчүнчү заказ 18:03 дейт. 18:03 жок го я. 18:03 салондо окшойт, салонду карайлычы. Так. Ойбай, биякта салондо жок, багажды карайбыз кайра. 18:03, төрт пакет экен. Башка заказ экен. Аны мындай коюп турабыз дагы. 18:03, бир пакет, 18:03, эки пакет, сразу чыгарабыз. 18:03, үчүнчү пакет. Бул тукум экен, тукумдарды коюп турабыз, жумуртка деп коебуз же тукум деп коебуз. 18:03. Опа, төртүнчү пакет. Жетинчи этаж, 124- квартирага алып чыгабыз азыр. 34:93 деген заказды беребиз. Негизинен бул экинчи список боюнча, маршрут боюнча экинчи заказ да булчу. А мен мындай карап туруп эле өзүм по пути таштай тургандарды таштап таштап өтүп кеттим. Азыр эң акыркы тогузунчу менен 10- заказды берип салдым мен. Жолдо келаткан, жолдун боюндагы адрестер экен да. Мына список боюнча бул экинчи заказ, бирок мен буну берип атам азыр төртүнчү список боюнча. Эми өзүңө карап, ушундай ыңгайлуу жактарын карап иштей бересиң да. 34:93 деген номер табазы. Бу жерди карайынчы, карабадым окшойт, а. Жок экен. Салонду карайбыз азыр. Алтынчы заказды алып чыгып кеттим. Төрт пакет, 27 килограмм. Дагы төрт заказ бар. Акыркы заказ берип чыктым, 10-унчу заказды. Ровно 2 саатта, 12:30да алып чыгып кеттим эле, азыр саат 2:30 болду. Пробег болсо 13 километр жүрдүм. Азыр пробегде көрсөтөм. Акчасы болсо сегиз заказың, 10 заказың 80 рубльден 800 болсо, саатына 140тан, 2 саатка 280, 1080 рубль иштептим да 2 саатта. Ошондо 540тан, саатына 540тан айланыптыр. Мына ушундай анча мынча заказдар болуп турат. Бүгүн биринчи жолу болду, бирок мындай 10 заказ. Эң көп эле алты жети заказ бир берчү эле. Мына пробег болсо 13 километр, 300 метр жүрүпмүн. Пробег үйдөн чыкканда нөлгө коюп чыккан, бирок үйдөн ишке чейин 1 километр же 1,5 километр жүрөм да. Анан биринчи заказдан эле сразу 10-ду берген магачы. Азыр мына курьерден сурайбыз го. Мага биринчи заказ бергенде буга да берген. Мен кийин заказдарымды күтүп отурганда бул үчүнчү заказды алып чыгып кеткен. Азыр канчанчы заказды алып кеткен, көрөбүз. Жок, баягыларды эми таркатып экен. Канчаны алып берип, канчанчысы? Аз дагы экөөнү берди. Азыр билбейм. Көп эле болуп калды эки. Канча башкан, көрчү. Мен 10-ду бердим, экөөбүз бир баштадык эле го. История да. Бир, үч, төрт, беш, алты, жети, тогуз заказ. Тогуз, тогуз, нормально. Мен багында эле по порядку өзүм заказдарга карап эле таркатып едим, баягы очередине карап элечи. Азыр эмнеден поддержка жазып, эми өчүртүп коюшум. Акыркылар мына домдор экен да. Мен акыркылар эмес, үчүнчүлөр ушулар эле да. Мен келип кайра кетишиме келдим. Мага ошондой болду да, бир эки заказ берди, үч заказ берди эле да. Мына жерден кайра өттүм да. Мен ошо келбей эле ошол жакты таркатып бүтүп, азыр келатып бердим буларды. Али кеттим эле сен.